СССР больше нет. Республики бывшей державы, за исключением Грузии и стран Балтии, их 11, учредили Содружество независимых государств. Его высшие органы – Совет глав государств и Совет глав правительств. Казак, кыргыз, өзбек, тажик менен түркмөндөр СССР кулап калганда эчкирип көз жаш сүрткөндөр, ар кимиси өзүнчө арабасын түрткөндөр, миң тирилип, миң өлүп, орустан чарчап үрккөндөр, өз өзүнчө хан шайлап, өз тагдырын күткөндөр. Тулпар эле байланган тушамышын үзгөндөр, чуркайт да эркин талаада чурки мырки дегенге чыдап араң түткөндөр, теңге, сом, манат, сум жасап, эгемен жолго түшкөндөр, эң алгач нооруз майрамдап, сүмөлөктү сүзгөндөр, жоголгон каада салттарын жоготпой кайра түзгөндөр. Ошентип мына башталдык, 10го дагы катталдык, жарандык согуш тажикте жамандык үчүн баш салдык, кантсе да союздаш элек, кардачканга аш салдык, ак нанды малга төкчү элек, таң атала таппай ач калдык, кыйла темир жездерде Кытайга ташып аттандык, Кудай жок деген союздун да куурап күнү баткандык, аябай татаал турбайбы, журтум акыйкат жолун тапкандык. Каралбай калган балдарга, кайрылып көңүл алганга, жетимсиреп жүргөндө да жетпей май чай нандарга, уулум ачка калды деп энелер баткан арманга, акыры барат экенсиң да дүйнөгө дүрбү салганга, эркектер кайрат жоготуп энсиреп калганда, билек түрүп аял зат да чоң максаттарга барганда, түйшүк башка түшкөндө түтөт тура балдарга, таштап кетпеген бүлөсүн да таң калам ошол жарларга, көтөргөн түйшүктөрүңдү көтөрө албайт балбанда, айланайын энелер, айлансын күнүң майрамга. Акча менен иши жок, заман бүттү, күбүлдү, жалкоолордун баарысы да жан баштап жатты түңүлдү, соода үйрөнгөндөрүң сооп тапкандай сүйүндү, алдамай сабап кетмейден аябай жүрөк бүлүндү, ак жемине экенин да ар ким биле баштады, аргымактай жүгүрдү, ачка болуп турсак да акыл менен билимди унуткан эмес нактадам, ырыскы билим издешип дүйнөгө кадам таштаган, тосмо дубал кулады да торайгыр болдук аттаган, антпесе жон топканча улуттар да жок болуп кете жаздаган, кор болгон менен кай бире колунан келген адамдар да космоско чейин каттаган, ан ошентип заманаң аламдаша баштаган. Кысылган күндөр кор болгон, бусулган күндөр оңдолгон, жакшылары кыргыздын да жан дүйнө жагын ойлонгон, тебеленген намысты көтөрүүгө толгонгон, максаттары бийик болсун деп да Манас миң жылдык той болгон, антпесе кыргыз баласы аябай чарчап ойрондон, Ала Тоо гимни жаңырып асаба бийик орун алгон. Түзүлүп Шанхай бештиги, Кытай, орус эпкине, тажик, кыргыз, казактын тажабаган көптүгү, шос деп алар азыр да шоу иштердин көптүгү, келип кетип падышалар керемет күндө көп жүрө, шептериң ажагат турбайбы, ай чиркин шериненин көптүрү. Ошентсе дагы жолуңда Оор жүк турду жонуңда, жырткычтар кирип Баткенге. Жерин сактап калууга намысты жүктөп моюнга, жашын төктүң энелер, балдары жүрдү жанүрөп, коргонуп тоо таш коңулда. Айрылып бир топ жаштардан, араң куудук соңунда. Согуштун үнү жакшы эмес, комуздун үнү сонунда. Аман жүрөй, асыл кыргызым, өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда. Айласы кеткен үлкөндөр да бага албай элим баш катып, өсөм, өсөм деген жаштардын өстүрбөй кайраң аксатып. Кыргыздар баскан турганын Кытайдан билген убагы, тамашачынын аралаш тарыхтын ишин чубады. 2200 жылдыктын эшиттиң элдин кулагы, байыркы кыргызмын дешип баарына жакты бу жагы. Шылдың болбой бул ишти шылтоо кылып туралы. Алдай берген элдердин жанды куудук тагынан, жалмай берген жерлерди ханды куудук тагынан. Жылыбай койду чекебиз жыргаткан башчы жагынан. Жети баштуу ажыдар, бир башын алсаң жаңыдан кайра бир башың өсүп жанынан. Капсалаң кылды заманды, кайрадан түйшүк жаралды. Тексизине кабылдык тезек тердирер адамды. Суулар агып кез турат, сугалак жандар жеп турат. Жарык жок үйлөр караңга, жарыгыңды өчүрсө жакшы дейм кантип жамандың. Деле ашкан жок, түйүлүп алга шашкан жок. Өзүбек, кыргыз, тажиктей өмүрдүн тузун таткан жок. Дүрбү салып үйүнөн дүйнөнү көздөй баскан жок, дүйнөдан эшик ачкан жок. Жаңы башчы эледе андан өткөн жер да жок, андан өткөн асман жок. Аярлап багып ал үчүн айтылбаган дастан жок. Кулпусу катуу турбайбы, куулган да жок, качкан жок. Эң негизгиси түркмөндөр СССР кулап калса да эркиндик даамын таткан жок. Асман тиреп Ала-Тоо жылдызынан айрылды, ааламдан улуу жазуучу Чыңгызынан айрылды. Кылымдын мындай азасы кыргызда канат кайрылды. Аалам тура дүйнөлүк океан ашып күн көрүп, жыргаткан чыгармаларын жыттаган дүйнө гүл көрүп, мисалдап калеми менен миң жашап өттү бир келип. Баасын өлчөп бүгүн да баркын деле билбедим. Эске алсак биздин борбордо капыстан келген башчыбыз айланып кетти ворлорго, талатпас үчүн эл жерде ташалып кыргыз кол колго. Жүздөн ашык жан өлүп жүрөгү муңга толгондо, армандуу карап бүт кыргыз ата бейит жолдорго. Жесир калып аялы, жетим калып баласы, желкеси батып шорлорго. Мисал болбой койду окшойт миңдеген башчы чоңдорго. Намысы жок жалкоолор нааразы кылдың чоң жолдо. Баштачы кыргыз жолуңду, байкуш эмес тоо жүрөк, баатыр кыргыз болгонго. Деп айтпай коеюн да, касиет кыргыз көчмөндө. Көчүп, көчүп баратып, көз жаштарын төккөндө, Арча комуз баяндайт андагың өткөн кеткенде. Көк жалдар келип дүйнөдөн, ай, кыргызым, көчмөндөр оюнун өткөрдүң. Кулабас эле тактысы, урабас беле бактысы, өмүрүндө жок чыгардаң өлбөстүктүн ачкычы. Куу дүйнө баарын оп тартат, кудайга маалым башкысы. Өмүрдөн кеткен өлүмгөңа өзбектердин башчысы. Ийкемдүү өзбек тууганым, ийгилик болсун башкысың. Экспо кылып гүлдөгөн, эл чакырып дүйнөдөн, Назарбаев дүйнөгө назарын буруп сүйлөгөн. Ийгилик эмей эмине, инновацияга үндөгөн. Аракет кылды падыша, акчасын чачып миңдеген. Жакшы иш болду билгенге, дүйнөгө салып дүрбөлөң. Ордону бийлеп ал кишиң 30 жыл өтүп бараткан, карып эле калбаса кеткиси жок ажактан. Чал деген сөздөр журтунда чарчаткансып, той жадаткан. Касымды шайлап ордуна, капилет элди караткан. Мен кеттим деген маалымат мейкиндикке тараткан. Өлбөстүн суусун жутканбың, өмүрүн берсин жараткан. Баары бир бийлик кой бербейт, башкарат үйдө калатчан. Кымындай вирус дүйнөнүң, ай, кырып кирдиң оң жактан, Ужут куруп дүйнөгө уруп кирди сол жактан. Эмине шумдук башталдың, ай, эл элек кожун жаткан. Жазасыдыр кудайдын жаңылыш кетип эл жактан. Жаназасын окулбай жаткырдык көбүн отундай. Жакындабай камалып жашадык бир жыл сокурдай. Ааламда зак кеттиң, аалымдардын алып кетти. Эч эле баркын билбеп биз, эркиндик деген бак кетти. Байкушпу, байбың аралаш, баарынын көзү жумулду. Ар бир үйдө боздогон азанын үнү угулду. Коркунуч башка түшкөндө колдор колго сунулду. Жан дүйнөң берешен экен, жактырдым кыргыз мунуңду. Бириксек болот турбайбы бир ырдап куран ырыңды. Казак, кыргыз, өзбек каалашып качан бир турат? Тажик, түркмөн туугандар, сен турбай бизге ким турат? Беш бир тууган баладай көп ыйладык буркурап. Биримдиктин жогунан эт жүрөктөр зыркырап. 100 миллион элбиз дегенде жүрөктөр турмак зыркырап. Талайым жутам дегендер талаалап качмак дыркырап. Андагың өткөн кеткендин акының айтты ыр курап. Жаман көрбөй кабыл ал, жан дүйнөгө гүл курап. Баардык биздин элдерге айланып келсин ынтымак. Эгизим казак, бир боорум, эсендигиңди тилейбиз. Эгемен өлкөң бир бүтүн, бекемдигиңди тилейбиз. Азыр асманыңда сур булут, азапты көрдүң кимдерден. Сабыр бер казак боорума, сактай көр бороон күндөрдөн.